Достор, мынакей азыр 30 адырда жүрөм. Бул жак ушул айылдын, ушул өрөөндүн палбаны экен, Камал ака экен. Камал акадан кичине мурунку болгон окуялардан сурап кетели. Камал ака, буяка бурун кандайсыз, тынчсызбы? Жакшы. Анан 62ге чыктым дедиңиз, ака, э? Ооба. Башкача сүйлөп атат элеңиз, башкача болуп калдыңыз го, ака. Эми Дадил болбойсузбу? Көргөндөн кийин, тарткандан кийин өзүңдүн ырагыңды жоготуп коюп атам го. Сүйлөштүрө эле коркуп калып атам. Бу Камал ака азыр 62 жашта экен. Минген аты Жалал Абадтан Келдиш палбан алып берди дедиңиз, э? Мына буга чейин кашка ат чапкан экен. Экөө убагында бир келишкен экен, улактап өлдү дейт. Камал ака, бу канча жашыңыздан бери улак тартасыз, ака? Уже ушу 20 катын алгандан кийин уже улакка берилдим да. Үйлөнгөндөн кийин дең, э? 20ге чыккандан кийин уже чабышты баштадым да калбай. Кандай сорундарга таштадыңыз? Эми кудайга шүгүр, пай пайларга, машина сашына таштап аттык. Экөөбүздү бир Сайыз малында ондо күч эле тай алышы эми эле кыйын эле болмалды азыркы. Сайыз малында оны алганда ол жүдө кыйын эле болмалды. Ондо машинадан кымбат эле да тайлар Ана. эле болмалды. Камал ака, бул атты, мына минип турган атыңызды Жалал Абадтан Келдиш палбанынан келди, э? Ооба. Чабып атасызбы? Чаба элекмин, быйыл бир чаптым ошо бойдон, эми быйыл кудай кааласа чабам. Бул кайсыл уруктарга барат экен? Бул кара байыр эле. Кара байыр. Жанагындай линиясын билбейсиз. Я. Жарап аткан ат тең. Мына, өзүбүздүн кыргыз жылкы мына. Мактап. Жакшы. Камал ака, бир күнү мени алло десеңиз, ака, келем. Бир жакшы чыгарыш кылайлы, э, сурайлы, э. Болду. Эски улактардан мына жаштар айтып атат, баардык жерде ушу Камал ака уңкур чуңкурга карабай алып чыгат эле дейт. Ошолор тууралуу сөз кылайлы. Эми азыр по пути таанышып калдык. Кийинкисинде жакшы бир чыгарыш кылайлы, э. Бир жакшы сөздөрдөн айтып келиң. Сизди көрүп аткан биздин катталуучуларга. Эми ушу мени көргөндөргө баарына ден соолук, ушу күчтүү палбан болуп, быйылкы жылдын сезонун ала берсин, ушу палбан болсун, баары тынч ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, бактылуу болсун баары. Күчтүү болсун. Жакшы. Камал ака, башкача адам экенсиз го, э? Баягы келгенде коркутуп келдиңиз эле. Азыр билбейм, башкача болуп кеттим го сени көрүп. Дадил экенсиз. Оматыңызды берсин, ака. 62 жашта мына дагы да улак чабам деп азыр даярдыгын көрүп жүргөн жери. Кудай кааласа, улактарда жолугушайлы, э, быйыл келели, э, ушул жактарга. Оматыңызды берсин, ака. Ноябрда башталат экен улак. Кыз сударас күчтүү болот экен бир. Чакырсаңыздар келебиз, ака. Кудай кааласа. Кызматтабыз буюрса. Мына, Камал ака. Фамилияңыз ким болот? Алиев. Алиев. Бул улакка кайтип кызыгып калгансыз? Туугандарыңыз, ата тегиңиз улак чапканбы өзү? Я ушу атам кызыктырган да мени. Алып барып эле сорун алып берип, балам, рахмат, чап эле, чап деп ушу атам чаптырган. Жакшы. Мына. Ошто жүрчү элек бандит болуп. Акыры алып келип атам ошентип үйрөтүп койду балам, анан айым балам чапсаң ам сүйүнөт, ошентип эле үйрөнүп калган. Атаны Атам. ыраазы кылган экенсиз да улакчы болуп, а? Кылган, айткан аттарымы алып берет эле. Мынакей. Чап балам деп. Оматыңызды берсин, ака. Рахмат сага дагы. Камал ака Алиев дедиңиз, а? Ооба. Минген аты Жалал Абадтан келген кыргыз жылкы. Эми бул жакта билесиздер, жанагындай уругуна кызыкпайсыздар, а? Я. Папанда алтын курга таштады дейт. Бул ат менен дагы бир келишип чаба бериң. 65, 70ке чейин, ака. Ошо да. Ошондон Силерге окшогондор. Ар кимге берип атасың өзүң, действительно чи. Бир адам. Камал ака, канча жаштасыз? Мен 62ге кеттим. 62? Охо. Эмнеге? Нормально. Форма дадил экен анда, ака. Энди Канча жылдан бери улак чабасыз? Билбейм. Билбейм, эл жакшы эле тааныйт. Эл билет. Жакшы, ака. Түзүк элем эми карып калып. Кайсы каттуу, мындай күчтүү аттарды миндиңиз мындай өрт болуп турган учуруңузда? Эсте калган аттарды атап кетпейсизби? Ошо бир атым бар эле, кашкат, ошо эл баары эле карасы ош пони билет. Онда мен хам көпкөн экенмин, ол хам көпкөн экен, экөөбүз. Келишип калган экенбиз дең, а? Экенбиз. Ошо эл азыр ошону эми эле айтат. Кайсы жылдары ал, ака? Кайсы жылдары эми, балам? Акыры ошо Беш Конушта улактап өлдү да. Көз тийип өлдү. Эл билет баары эле. Жакшы, бул Камал ака 60та дедиңизби? Эки. 62. Азыр дагы дадил экенсиз, э. Ооба, дагы эле. Улакка даярдыктар кандай болуп атат? Сезон келип атат го. Тренировка кылып атам, бир аз таштарды көтөрүп көкүрөп. Жанагы сөздү айтып койбойсузбу: эртең менен турсам, манжаларым менен уктап калып атыпмын. Камал ака 62де экен. Кара Сууну палбан, тааныгандар жазып калтырабыз. Акам дадил экен.